Ассалому алейкум, жалпы эле YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы, туугандар? Бүгүн число 9-сентябрь 2024-жыл. Ноокат түшкү курс менен тааныштырабыз, достор. Бүгүн аптанын биринчи күнү кандай болуп калды? Чогуу көрөбүз, достор. Бирден лайк басып коюңуздар. Банк Азия банкта рубль болсо 0,925, ал эми доллар 84,10 экен. Евро болсо 92,60. Буюрса, жакшы ниет кылабыз. Лайк, комментарий жазып коюңуздар. Бирге чыксын. Ал эми обменкаларда кандай? Обменкаларда дагы 0,920 экен. Обменкалар менен банктарда почти бирдей эле болуп жатат, достор. Рубль алга деп жазып коюңуздар комментарийге. Ал эми Доскреда банкта дагы 0,925, доллар 84,00 экен. Достор, ушул каналыбызга катталып коюңуздар, сөзсүз, буюрса, колдон келишинче ушундай видеолорду чыгарып турабыз, достор. Түшкү курс менен мына ушундай бүгүнкү курс. Ал эми Коммерческий Кыргызстан банкта 0,920 экен бул жерде. Ал эми доллар 84,10, достор. Баарыңыздар сак саламатта калыңыздар. Лайк, комментарий унутпаңыздар.